Урматты катышуучуларды, мен ушул бир-эки мисалга токтолуп кетейин деп атам да. Биздин баягы иштеп жаткан ушул санаалык тестирөөнү, элге кызмат көрсөтүүнү колго албай, кээде кайдыгер мамиле кылган органдар ишине токтолуп кетейин. Мына мен жакында Ички иштер министрлигинин мамлекеттик кызмат көрсөтүү борборуна бардым. Мен ушул Кашкар Астаканович жагдай министри болушун айттым мына. Кашкар Астаканович, ушул уудаларда бүт республика боюнча мен соттолгон эмесмин деген справка алыш үчүн күндө очередьте турат. Мен соттолгон эмесмин справка алыш үчүн, бир кагаз алыш үчүн. Анан башка көп мына көп кагаз иштери справкалар берилет. Курал жарак боюнча ушул жерге да схема түзүп алышкан. Эми ушуну жойчу, бул жөнөкөй нерсе, бирдиктүү терезе киргизилечи деп мына сурандым эле. Мына ошол коррупциялык схемаларды мына келди, жетекчи көңүл бурду. Мына ошол мына азыр иштей баштады. Мына Бишкек менен чүй ички иштер башкармалыгында бирдик терезе түзүлдү. Электрон форматка өткөздү. Мурункудай очередь азаят. 400-ден 700 адам күнүгө ошол уудаларда бир мен соттолгон эмесмин деп кагаз алыш үчүн очередьте турчу. Мына бул болгону 12 миллион сомго жетпей каражат кеттиби? 11 миллион сомго ашык каражат кетти. Туурабы, Казакканович? 8 миллион 900 миңге. Канча 8 миллион? 8 миллион 900 миң. 8 миллион 900 миң сом. Мына канча элдин убактысын үнөмдөйт. Биз канча каражат үнөмдөлөт. Ошол справка алыш үчүн канча жолу келип, канча жолу кетип жүрүшкөн. Мына бул бир мерсени айтып атам. Мына азыр мамлекеттик кызмат каттоо кызматы менен мына ушуга мен көп жолу айттым. Премьер министрге да айттым, кийин да айтып аттым. Ай бул да мамлекеттик каттоо кызматына башында жакшы болду. Мына Догой башында туруп паспорт абдан проблема болчу. Билесиңер. Кайерге барсак эл менен жолукканда паспорт маселесин койчу. Бул эми чечилди да, көңүл бурулду, мына чечилди. Эми да проблема бар, бир 10% проблемасы калды. А бирок башка жагы калып кетти да. Эң кызмат көрсөтүүчү орган бул мамлекеттик каттоо кызматы. Мына айтып атмыйбы, мына транспорт каражаттан жана айдоош курамды каттоо бөлүмүн ичин. Эми ушуну кылып койбойбузбу бирдиктүү терезе. Эл ошол жерде кезекте турбай, автоматтасты электрон формат түрдө алып кетсин. Мына ушуну кылышпады ушуну. Эмне кылбады? Эми үчүн дегенде ошол жерде ар кандай схемалар бар. Кече көрдүңөр да Бишкек департаментинин баш кармалганы. Кечке иш кылбайт, эсе кылбайт. Отурат, камерадан көргөзүп телевизордон, мен көрдүм. Отурат, отуруп алып ошол схемадан келген акчаларды, каражаттарды топтоп коюп отуруп отурат. Ал өзү жалгыз кыла албайт да. Кандай кылат? Үстүндө жетекчилер аралашпаса, укук коргоо органдары аралашпаса, ал кандай жалгыз кылат? Жалгыз эч качан кыла албайт. Жалгыз. Энергетиктерде. Мына Алмаштыдык жагы жана ал ким дагы жаңы болгон жанакы? Фамилиясы ким эле жаңы болгон? Абдыкалыков. 6 ай болду иштегенде барбы Абдыкалыков? 6 ай болду иштегенде жылыш жок. Мен байкап турам баарын тең. Мурун кандай болсо ошол боюнча жылыш жок. Сага караганда мурун ичинде жылыш болгон. Дагы эле баягы схема. Эмне үчүн бирдиктүү терезе түшпөйсүңөр? Эмне үчүн баардыгы тең мына бара тургандар электрге керек деген жарандар барып туруп бир жерден уруксат алып кетпейт? Бүт справка баардыгы артыңар эч бирөт баардыңардан кол коюп берип койчу деп. Керек болсо мамлекеттик органдар, кызмат көрсөткөн органдар мөөнөт кылып абет болгондо кызмат көрсөтүш керек. Ал сенин милдетиң, ошон үчүн айлык алып ошол жерде балачканы багып отурасың. Ал милдетиң сенин. Мына кээ бир жерге барганда да жооп коюп той кетип калышат. Абет деген 2 саат кээ бир жерлерде. Сурап айтпайсыңар да отурат губернаторлор. Айрыкча областта, райондордо ошондой болот азыр. А республикада кээ бир министрлер агентсен баштады эл кабыл албайсыңар келген кишилерди. Мына бак каттар келип атпайбы? 3 эсе көбөйдү мага каттар. Экинчи мисал мынау чек ара кызматы.
мына туристтик көбөйтөбүз деди, отур. Туризм, туристтер канча көп келсе, ошончо каражат кылат, салык түшөт. Шарт түш керек да. Айтайын кече бир мисалды. Мына мен канча айтып атам, чек араны пограничный шарт түш берип атабыз. Али көбөйтүп атабыз. Состав кызматкерлер көбөйтүп атабыз. Кече да берди, эзгөөнү кыскартып дагы бердим буларга мен. Эзгөөнү кыскарттым. Көз акыраны кыскартып өзүм мен. 83 бердим дагы. Жүз канча болду? Шарт түшүп бердик чек арага. Жаңы салынды. Бүт өткөрмө пункттар. Чоңкапка чалда бар, ак жол шарты бар. Токмок, кем булунда шарты бар. Кылгандарыңар кечекинде кылып атасыңар. Кече бир чет элдин жараны кирет бизге. 5 жашар кызы менен 9 жашар кызы менен. Ал учуш керек экен Москвага. Москвага ак жолун өтөт. Москвага учуш керек биздин аэропорттон. Келет, барат, учурбай коет. Эмне учурбайт? Сенин кызыңа неме басылып аптыр? Печат басылып аптыр, учпайсың. И аны бул эми схема да бул дагы. Аны ГКМ өткөрүп берет. ГКМ алып жүрөт да анысы немеге барат? Чек арага. Барып немени алып чыгат? Жана кыл. Өттү, өтпөдүбү деп. Ошентип 3 күн өтөт. Алып барып, гостиницага киргизип коет. Ал кишинин 2 кызы менен, 5 кызы, 5 жашар, 9 жашар кызы менен. Чек ара кызматы. Алып барып коет. Ошол боюнча кимде укук коргоочулар айтканда мен айттым, бул эмне деген эме деп, беспредел. Бирлеш бул. Десе куд ошондой болуп чыкты. Куд ошондой, ошол аэропорттон, ошол ак жолго телефон менен чалып сурап коюш кыйынбы? Бүгүн силер көп болгондой, Кыргыз Республикасынын Коопсуздук Кеңеши санариптик трансформациялоо концепциясынын долбоорун кабыл алды. Бул долбоор келе жаткан 5 жылдык мөөнөткө каралган. Бул концепциянын эң негизги максаты бул биздин жарандарга комфорттуу шарт түзүп берүү. Кызмат алуу болобу, же башка жанагындай кандайдыр бир сатып алуулары болобу. Ошол эле менен бирге бул жанагы инфраструктуранын өнүгү. Ар бир биздин деген өлкөбүздүн региондорунда сапаттуу интернет байланышы болуш керек. Ошонун негизинде жанагындай санариптик кызматтарды ишке киргизүү. Муну менен бирге жарандардын анын көндүмдөрүн өнүктүрүү, билим берүү тармагын жакшыртуу, анан жана экономикага технологиянын негизинде атайын секирик жасоо. Бул жерде биз жана белгилегендей, мисал катары айтсам, бул ички биздин жанагы ата мекендик жанагы инновацияларды өнүктүрүү. Бул жерде болсо бизде жогорку технология паркы, аларга дагы ошол өкмөт тарабынан тиешелүү шарттарды түзүү боюнча иш чара жүрөт. Андан тышкары Кыргызстанда жанагындай эл аралык региондук технологиялык трансфер аянтын түзүү. Бул жерде болсо азыркы убакытта бизде жеке тармак ийгиликтүү бул тармакты иштеп жатат. Мына мисал келтирип кетсем, жана 1С деген бизде атайын маалымат автоматташтырылган система бар. Бул жерде атайын бизде мындай тармак ачылып калды. Ал жерде дагы жанагы билим берүү тармагында тиешелүү ушул система менен аркылуу иште боюнча дагы окутуу жүргүзүп атышат. Бул жерде атайын ошол региондордо адистер пайда болгон, алар баягы тиешелүү ошондой жанагындай бизнес тармакта иштеген мекемелерге, мамлекеттик бюджеттик органдарга ошол системаны киргизип, анан көмөк көрсөтүп карап жатышат. Ошондуктан бизде дагы ушундай тажрыйбаны эске алуу менен Кыргызстанда региондук ошондой аянтча түзүү. Негизинен ушул концепциянын максаты жана биздин президентибиз Жээнбеков Сооронбай Жээнбековичтер айткандай, жарандарга бизнеске комфорттуу шарт түзүп берүү.